Саламатсыздарбы, биздин жалпы көрүүчүлөр, ошондой эле катталуучулар. Депутат Улукбек Ормонов тояштарды өткөрүү боюнча атайын чектөө киргизүүчү мыйзам долбоорун сунуштоодо. Ал документте айтылгандай, той өткөрүүдө кишинин саны 200дөн 300гө чейин, ал эми маркумду акыркы сапарга узатуу зыйнаты 100дөн 300гө чейинки киши менен өткөрүлүшү керектиги айтылууда. Ал эми ушул мыйзам талаптарын аткарбагандар жоопкерчиликке тартылат. Эгерде кызмат адамы болсо, анда кызматынан алынат деген дагы жагдайлары бар экен. Бул мыйзам долбоорун эл өкүлдөрү колдошобу? Алдыңкы мүнөттөрдө биргеликте сурап көрөбүз. Бизден эч кайда алыстабаңыздар. Ал мыйзам долбоору 2021 жылы демилгеленген. 2021 жылы демилгеленип, коомдук талкууга коюлуп, көптөгөн сунуштар, сын-пикирлер айтылып, биринчи окууда кабыл алынган. Мына 28 февраль күнү парламенттик угуу болот. Парламенттик угууда дагы ошол так коюлган маселелерге жооп алып туруп, андан кийин экинчи окууга алып чыгабыз. Негизги өзгөчөлүктөрү бул эми чектөөлөр деп койсок болот. Мына акыркы убактарда бизде ушул өзгөчө ушул тойлорго өтө эле көп чыгым кетип, элдин саны боюнча 1000ге чейин адам чакырып, ЗАГСка чыкканда бир 20 машинаны коюп чыккан адатка айланып баратат. Бири-бирине атаандашып аябай күч болуп, Кыргызда ушундай бир адат бар, жаман. Паланчанын баласы антсе мен анта албаймбы дегендей. Ушул маселе көп болгондуктан ушул жерде чектөө бар. Үйлөнүү тойго 300 адамга чейинки деп чектөө коюлуп атат кишиге. Үй бүлөлүк салтанаттарга 100дөн 200 кишиге чейин деп. Мындан тышкары ушул адам маркумду акыркы сапарга узатуудагы чыгымдарды азайтуу максатында ушул бодо малды сойбоо деген талап коюлуп атат. Эми албетте бул мыйзамга каршы болгондор дагы бар. Биздин салтыбыз, биздин өз үрп-адатыбыз деген да сөздөр бар, бирок негизи аза күтүүнү тойго айландырбашыбыз керек. Ошо мен конок күтөм, мен конок күтүшүм керек, келген конокторду карайын дебей, ошол маркумду акыркы сапарга узатуу ишиме алек болуш керек адамдарчы. Негизги өзгөчөлүктөрү ушул. Мындан тышкары ушу мамлекеттик кызматкерлерден башталсын деген максат менен биз жанагы айып пулдан тышкары, эгерде мыйзамды ушул мамлекеттик кызматкер бузса, кызмат ордунан алуу боюнча дагы атайын берене киргизилген. Муну эгерде парламент колдоп өткөн болсо, биринчи мыйзам ушул чоңдордон башталыш керек. Ушул чоңдор өздөрү бийлик башындагы президенттен баштап, министрлер, депутаттар, област жетекчилер, райондук жетекчилер баштаса, мен ойлойм, жалпы эл колдоп берет. Улукбек мырза, айтсаңыз, негизи эле акыркы жолу өзүңүз качан той ашка бардыңыз? Андан кийин канча кошумча алып бардыңыз эле, эсиңизде болсо? Эми мындай да, Кыргызда той ашка чакыруу аябай көп болот. 2020 жылы жанагы ковид карантин болгондон токтоп калдык. Андан тышкаркы убактарда той ашка көп эле барабыз. Эми муну ар түрдүү сумманы мындай айтсаң туура эмес болуп калат. Себеби ушундай бир тууганың чакырат, аныкы өзүнчө, досуң чакырат өзүнчө, аялдар чакырганда өзүнчө ушундай. Ошон үчүн мен ойлойм, муну ар бир адам өзү билет, кандай алып барарын. Бирок тойлорго мен акыркы жолу мындан бир 20 күн мурун бардым окшойт. Мен мындай деп ойлойм да, өзүчө бардыбыз кыргызбыз, эл арасында жүрөбүз. Жамандык, жакшылыктар сөзсүз түрдө болот да. Ошондо көп учурларда, өзгөчө жамандык учурунда ашыкча чыгымдар болот. Эл эмне дейт? Чоң кара мал союш керек, уй, ат, элге шылдың болобуз деп, колунда жоктогулар да байкуштар. Ошондойго муктаж болуп, милдеттүү болуп, ошондой жол менен кетип атат. Ошончо мен ойлойт элем, бул маселени жети өлчөп биргесе турганда, элге жеңилдик бере турган сөзсүз түрдө кайсы бир деңгээлде мыйзам жөнгө салышы керек. Ал эми жакшылык боюнча эми чектөө ирети өтө деле болбой деле койсо болот. Мисалы үчүн колунда бар адам жакшы бир үй бүлөсүндө болгон нерсе менен эл менен бөлүшкүзү келсе,
чектөө болушу керек эмес. Ал анын өзүнүн ыктыяры, жеке укугу. Ал эми жамандык учурунда өзгөчө ушу айылдык тургундар менен байланышып калганда көп айтат да. Жашырганда эмне эми? Айылдын жаштары көп Россияда иштешет, мигрант болуп. Анан көп учурларда колунда бары да жогу да ушу эл эмне дейт, уят болобуз деп ашыкча чыгымдарды көп кетирип коет да. Адам кыйналып аза күтүп отурса, жакынын жоготуп, ошого ыйлап мындай өзү менен өзү болуп ушу оор акыбалды өткөрүп алгандын ордуна бүт убактысы, акыл эзи, ресурсу ошого кетет. Эл чакырыш керек, кара мал союш керек депчи. Ошон үчүн бул жерде бир гана мыйзам менен регулировка кылбастан сөзсүз түрдө кайсы бир деңгээлде диндин да өкүлчүлүктөрү катышы керек. Өздөрүнүн жол жоболоруна ылайык кайсы бир укуктук ченемдик актыларды чыгарып коомду туура багытта тарбиялаганга аракет кылыш керек деген ойдомун да. Бир суроо, акыркы жолу качан той ашка бардыңыз жана канча кошумча алып бардыңыз, эгерде сыр болбосо? Сыр эмес. Мен жогорку кеңешке келгенден бери такыр той ашка барбайын деп чечтим. Той аш жанагы жамандыктарга барасың, эми кантип барбайсың? Мына той аш, шерине, тигилче бул нерселерге жумуш менен азыр адаптация процесси өткүнчекти, өзгөчө комитетти жетектегенде көп жоопкерчиликтүү маселелер турат. Ошого байланыштуу бир 3-4 айга мен тайм-аут алайын дедим, такыр барбайын деп. Бирок кече бардым. 23 февраль өзүбүздүн курсташ досторубуз менен бир 5-6 бала топтолуп мындай кыскача бир 1-2 саат сүйлөшүп отурдук. Болгон ошол болду. Акыркы жолу көп болуп калды баары элек. Да, бир суроо, Улукбек Ормонов той аштарды чектөө боюнча мыйзам долбоорун сунуштап атат да, бул мыйзам долбоорун колдойсузбу деген суроо да? Эми негизи эки жак бар да бул жердечи. Негизи көп жерлерде ысырап болгону бул анык. Анан ошол башка бирөөнүн баласы той өткөзүптүр, ата энени кыйнап, меникин да той өткөзүп бер деп, аны кыйнап, керек болсо кредит алып той эригишип той өткөзүп, анан ошол кредитин өмүр бою багып семьялар да бар да, тилекке каршычы. Эми конечно, жашоонун баардыгы жакшы болсо, элдин баары жакшы жашаса, аны чектөө эле койсо болот. Эл ошо менен рахаттансын, ошо менен жашасын дегендей. Бирок баягындай бизде ушул намыс деген нерсе катуу тутабыз да, ушул намыс деп эле анан көп нерсени кайра эле тескери болуп карызга батып кетип атабыз да. Бул жагын караганда албетте бир аз чектеп койсок болот эле. Бул бир жагы. Экинчи жагы, чириген байлар тескерисинче 2 эсе 3 эсе кылып, адам да ысырап кылып өткөзүп атат. Мен ойлойм, эки жактуу нерсени эске алып туруп, мындай нормалдуу адамга ыңгайлуу кылып койсо деле негизи боло берет. Ошол Куран окутканда деле карап көрсөңүздөр. Куран окутканда деле сөзсүз түрдө жылкы союш керек экен. Хотя бул шариатта деле жок, исламда деле жок нерселерди биз намыс деп эле баардыгын киргизип атабыз. Бул жагын караганда албетте мен колдойт элем. Андан кийин сиз акыркы жолу качан той ашка бардыңыз жана канча кошумча алып бардыңыз эле, эсиңизде болсо? Эми Куран окутууга барганда 2000 сом тегерегинде алып барабыз. Эми бул ар дайым. Анан той болгондо тойдун ставкасы көбөйүп кетпеди. 5000 сомдон кем эмес барасыңар да. Акыркы жолу ошол 5000 сом жана $100 көтөрүп баргам. Эми аны биринчиден мыйзам менен эмес, иман менен чектесек жакшы болмок, бирок тилекке каршы андай болбой атпайбы. Ошондуктан Улук Зулпукарович дагы ошол аргасыздан ошол мыйзамды киргизип аткан болуш керек. Себеп мындай өчөшкөндөй болуп калдык да. Заман канчалык бир тарып бараткан болсо, биздин ушундай бир той аштарыбыз аябай көбөйүп кеткен. Айыл жерлеринде ар кандай бир шылтоолор көбөйүп кетти. Неберең бирге чыкты, келиниң төрөптүр, анан сыртта ушул тишинин кирин соруп жүрүп иштеп тапкан акчаларын ата энесине салган болсо, аны дагы билип калган болсо, ошону жуубайсыңбы? Кызыңдан акча келиптир, балаңдан акча келиптир, анан келин отуруштар. Айтор аябай эле өтө эле мындай бир чектен чыгып кеткен учур көбөйүп кетти. Анан жанагы той аштар дагы эч бир чектөө болбой калды да. Биздин ушул Бишкекти карап көрсөңүз, атка минерлер ушул күн кур эмес. Бишкекте эмне көп, чайкана менен ашкана көп. Кезек эмнеге көп, ошол той өткөрүүгө, Куран окутууга деген шылтоолор менен ал жерге убакыттын көпчүлүгү ошол жака кетет. Өтүш керек, той өтүш керек. Куран окутулуш керек, аш берилиш керек. Бирок ар бир нерсе эби менен, чеги менен.
көптөгөн биздин эле жаштарды карасаң ошол тойлордон ошондой ар кандай бир жыйым теримдерден качып жүргөндөр көп да, тажатты дегендер көп. Ошондуктан бир аз иманыбызга келишибиз керек. Бул ысрафчылык деп коет. Мыйзам менен дагы иман менен дагы ысрафчылыкка жол бербешибиз керек. Мусулманчылыкта дагы өтө каттуу күнөөлөй турган бир күнөөлөрдүн бири ушул ысрафчылык. Ушул нерселерди карашыбыз керек. Сөзсүз бул мыйзам менен эле эмес, айыл аксакалдары, айыл апалары дагы ошону бир жөнгө салышка аракет кылышыбыз керек да. Алихан мырза, айтсаңыз, андан кийин акыркы жолу качан той ашка бардыңыз өзүңүз жеке? Анан кошумча канча алып бардыңыз? Негизи ушундай той аштарды көп жакшы көрбөйм мен. Өзүмдүн жакындарым той кылса деле көп барганды жакшы көрбөйм. Негизи ошол бир ал жерде ушундай бир 5 саат, 6 саат олтуруп боштон бошко бекерден бекер өткөргөн убактыңа аябай өкүнөсүң. Өтпөсүн эмес, өтсүн, салтанаттуу түрдө жакшынакай маанайда бир ашып барса бир 2 сааттык мөөнөт менен өтсүн. Бирок биздики саат 6-га чакырат да, саат 2-де тарайт да. Бул өтө жакшы эмес көрүнүштөр. Анан көп жакшы көрбөйм мен ушундай жерлерге барганды. Колдой турган жактары көп. Мисалы убактысын чектеп койсок болот. Эми элди колдош керек да, элдин арасында деле ушундай сөздөр бар. Анан эми бул кыргыздын улуттук каада салты да. Мисалы айылдарда кандай өткөрөт, анын өзү билет. Могу шаар жеринде колдоп койсо болот. Мисалы бирөөлөр айтып атат, өткөндө жазды, мен түнкү саат 1-2-ге чейин, анан эртең менен кайрылып 6-7-те жумушка чыгып атабыз дейт, чарчап калып атабыз дейт. Баягы акча табыш үчүн өзүндү иштеген кызматкерлер да ушундай кайрылуулар бар да. Анан кийин акыркы жолу той ашка качан баргансыз жана канча сом алып баргансыз? Мен акыркы жолу атама гана окуттум. Болду. Жылкы союлду. Бир жылкы союдум, эми ошо кыргыздын каада салты да бул. Ошо менен бир 300 кишиге чакырып, бияктагы шаардагы бара албай калгандарга Куран окуттум. Депутат Улукбек Ормонов той аштарды өткөрүүдө чектөө киргизүү боюнча мыйзам долбоорун демилгелеп жатат да. Анан бул мыйзам долбоорун сиз жеке колдойсузбу деген суроо. Той аштардыбы же бир мындай өлүм житимдерди дагымбы? Кандай дейсиз? Эми негизи бизде мына баарыбызга белгилүү болгондой жылдан жылга бир мындай ашыкча чыгымдар көбөйүп кетти. Мен кээде ойлонуп кетем, бизде эмне соревноваться этип атабы, жарышып атабы бири-бири менен, ушул баягы өлгөн жерлерде дагы тойдой кылып салып атат да. Мен ойлойм, чыгымды азайтыш керек. Ар бир баягы үнөмдүү жашасак, биздин баягы өлкөбүздүн өнүккөнүнө дагы, ошол үй бүлөнүн дагы өнүгүүсүнө пайдага дейм. Андан кийин акыркы жолу кайсыл той ашка бардыңыз жана канча сом кошумча менен бардыңыз, эсиңизде болсо? Эми мен той аштарга акыркы жолу мен өзүмдүн агам баласын үйлөгөндө бардым. Эми тилекке каршы кошумча кошо албадык, себеби бул жактан бардык да. Барганыбыз биз үчүн чоң, биздин барганыбыз агам үчүн чоң кошумча болду. Сурамжылоо жүргүзүп жүрдү элек. Улукбек Ормонов той аштарды өткөрүүдө чектөө киргизүү боюнча мыйзам долбоорун демилгелеп жатат. Бул боюнча сиздин жеке пикириңиз кандай, колдойсузбу же жокпу деген? Биринчиден биз өзүбүздүн программада дагы Ата журт Кыргызстан партиясы шайлоочулар менен жолукканда биз ушул программаны дагы мындайчасын айтканда баса белгилеп кеткенбиз да. Бүгүнкү күндө абдан мындай жана исраф деп коет да, бул мусулманчылыкта дагы биз эми каада салтыбыз менен, урп адатыбыз менен 80% ашык мусулман мамлекетте жашагандан кийин бул нерселерди биз иретке келтиришибиз керек. Мен бул нерсени колдойм. Өзүмүн дагы бир нече сунуштарым бар. Ошол сунуштарды дагы мен бүгүнкү күндө аларды кошуп айтамын. Неге дегенде, мына кошуна мамлекеттерде булар жана ушул мыйзамды киргизгенден кийин жанагы бодомал да көбөйдү, жанагы МРС деп жанагы койлор да көбөйүп кетти, миллиондогон. Булар мурда ички өзүнө жетпей турган жанагы эт, жана сүттү бүгүнкү күндө экспорт кылып башташты да. Ошондуктан бул мыйзам бүгүнкү күндө эң керектүү мыйзамдардын бири деп баса белгилеп кетким келет. Да, бир суроо, акыркы жолу качан той ашка бардыңыз жана канча кошумча алып бардыңыз, эгерде эсиңизде болсо? Кошумчасы эми Кудай буйрса ошол конвертке салабыз, аны эч кимге айтпайбыз. Бул бир, экинчи маселе, эми той ашка чакырган жерге барабыз, чакырган жерде калба дейт, чакырбаган жерге барба дейт. Бирок жанагы исрафкерчилик бар. Рахмат.
Депутат Улукбек Ормонов тояштарды өткөрүүдө чектөө киргизүү боюнча мыйзам долбоорун демилгелеп жатат. Буну колдош керекпи же жокпу? Сиздин жеке пикириңиз кандай? Албетте колдош керек. Себеби бизде өтө жакшы салттар бар кыргызыбызда. Тойду да жакшы көрөбүз. Бирок биринчиден биз пандемияны эске алышыбыз керек. Экинчиден негизи эле биз элибиздин психологиясын жакшы жакка бурушубуз керек да. Баягы сарамжалдуу болуп, керектүү жакка, окуу же болбосо өнүгүү жакка көбүрөөк акча жумшасак жакшы болот эле. Себеби баарыбыз эле билебиз, айылда ошо жылдап балдарын жөнөтүп башка өлкөлөргө иштетип алып, анан ошолор тапкан акчасына той өткөрүп салып атышпайбы? Ошондой нерселерди чек коюш үчүн баары бир менин оюмча мыйзамды киргизиш керек да. Анан кийин улам жаңы балдар өсүп келаткан сайын поколениялар анан түшүнүп баштайт дагы, анан ошону мыйзам чегинде эле көрүп калышат. Динара айым, айтсаңыз, негизи эле акыркы жолу качан тояшка бардыңыз өзүңүз? Анан кийин канча кошумча алып бардыңыз, эгер сыр болбосо? Акыркы жолу тояшка көптөн бери бара элекмин. Негизи убактым аябай аз. Анан жаман көрөм мен тойлорго барганды. Анан бирок баары бир белек берип берем. Себеби бизде берип берем, бирок өтө деле кымбат эмес, бирок ошол ар бир тойго жарашыктуу бир белек берип жиберем. Анан эми аштарга, жанагындай жакындары, жамандыктарга барып атабыз. Кээде коллегаларыбыздын бирөөлөрү, жакын туугандары өтүп кеткенде барып атабыз. Эми баары бир деле абдан көп чыгаша экенин көрүп турабыз. Анан көп деле чогултпайбыз. Эми биз баягы бардыгыбыз биригип эле ошо 1000 сомдон, 2000 сомдон катташы барлар өзүнчө меме кылып атышса керек. Эми ошол иш-чараны өткөрүп аткан адам өтө чоң чыгымдарга дуушар болуп атканы түшүнүктүү да, мындай эсептебесең деле. Рахмат. Мына урматтуу биздин катталуучулар жана көрүүчүлөр, өзүңүздөр баамдагандай көпчүлүк эл өкүлдөрү тояштарга айрым бир чектөөлөрдү киргизип коюу ашыктык кылбайт деген ой пикирлерин билдиришти. А биз болсо сиздер менен коштошобуз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.